күнөө болбосо экен, ушундай уятсыздык болбосо экен, ушундай зулумдук болбосо экен деп жүрөктөгү күйүт менен жүрүп да. Ошондо урматтуу дуа, мына дуанын дагы бир адеттеринен дуа кабыл болбой кала турган себептерден адам баласы сактаныш керек экен. Ошолордун бири арамдан тамак жөө болуп эсептелет, жана ошондой эле күчү жетип туруп жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарууну тырышат болбосо, бул адамдын да дуасынын кабыл болуусуна тоскоол болуп кала турган себептер экен. Аллах Таала баардыгыбызга иншалла дуа кылууга мүмкүнчүлүк берсин жана дуаларыбызды кабыл кылган болсун. Кайсы адамдын дуасы кабыл болсо, дуа кабыл боло турган шарттар өзүндө болсо, ошол адам бирөөдөн дуа кылып коюусун суранса, анын дуасынын таасири буга тиет да. Эгерде